Сөзү Молдонияздыкы, обону Жолболду Алибаевдики, «Дат кайым» автордун аткаруусунда. Китапта өзүм көргөнмүн бейиш ва тозок жолуна, каттап көрдүм шу жылы канаба созок оюна. Топурак белге барганда токтолбой көнүм молукту, базар коргон мен барсам, миң үйлүү мундуз төрөсү, миң башы максыт жолукту. Кийгени жорго көшүлүп, бирге кеттим кошулуп. Өкүмдар Максут миң башы өкүм кылып, бийиге улуу каян күндөрү алып кирди үйүгө. Көзүм түштү төрүгө, жайнамаз килем салыптыр, жата турган жерине сарала кийиз салганы. Саркардага мунасып салам кылды алганы. Атул Максут миң башы акшумкар экен салганы. Акундун кызы Чүрөктөй Айжамал сулуу алганы, турала туйгун салганы. Төрөлөр кызы айымдай бир шахардын баасы, миң башынын алганы. Көргөн жандар кайрылып карашканын айтамын, жанаттай үй төрүгө жага алмайсың дуудаткайым жарашканын айтамын. Эшиктен кирген адамга каштуулугун айтамын, эки эле колу борундан, эй, баштуулугун айтамын. Суксур моюн суу талдай сулуулугун мен билдим, сунган бутун жыйбаган улуулугун мен билдим. Босого бойлуу болоң чач мынчаям узун болорбу, ак бетинин ортосу анардай кызыл болорбу? Айтамагы ак сүттөй, ак бети айдын жүзүндөй, көздөрү чилги жүзүмдөй, чачы кара кундуздай, сааркы чолпон жылдыздай, кашы кара пилдиктей, колдору коюн жиликтей, конодо озгон гүлүктөй, султан боюн карасаң сууда сүзгөн сүлүктөй, куурчактай даткайым кумарлуу көзү сүзүлүп, күрүчтөй тиши тизилип, калтардай болгон боюна канча убакыт болсо дагы карагың келет үзүлүп. Даткайымды мен айтсам, күндүз туткан орозо кыямдар чабар экен, түн уктабай ыйлаган сыямдар чабар экен. Кудаяр хандын алганы агач айым, карай көз айымдар чабар экен. Аты чыккан адамга Алымбектин алганы Курманжан чабар экен, Туйгун төрөң айымы Тумаржан чабар экен. Бакыбектин алганы Базарчан чабар экен, Султан Мурат айымы Суксуркан чабар экен. Атымбектин алганы Айшажан чабар экен, Ырыскулбектин алганы Каныша чабар экен. Маргалан улук шаарда Казы Кален айымы Кумаржан чабар экен. Сарсаланын Сазбулак, Сазбулактан суу алган Самаркан чабар экен. Көп жерде жакшы айым көп, көргөнүмдү мен айттым, көрбөсөм кайдан билейин? Көргөн үчүн сен айттым. Жараткан жасап сендейди жаратачанда кылымда, жашай бер, сулуу даткайым, эй, жарыя болуп ырымда.